Selam dostlar, biz hazır Jogorda jana internetke jarıyalanğan 203-cü marşrutkanın aydoochusu jönündö geldik. Hazır oşol liniyanın jetekçiligine hazır ele oşol liniyadan жумуштан алыныптыр. Четтетилип. Жумуштан четтетилип, кандай дагы чараларды көргөн таштар бек? Сиз саламатсызбы? Мен Улукбек атым, журналист мен. Чеке көз карандысыз, журналист беспиз? Көз карандысыз. Ооба. Аты жөнүңүз кандай бек? Алим Беликов, бригадир болом. Ага. Бул линиянын бригадири сиз болосуз, э? Жанагы киши эмне болуп аткан болот? Айдоочу ne sebepten anday tüpeme kılıp tır? Bu aydoochunun aldagı kılgan күнөөсүн biz силер катары эле жаңылтып азыр биринчиден жаңылтып. Булч. 1 саат болду. Буну уже директор менен жетекчилер менен буну уже талкууладык мунугуну. Буну однозначно бул уволение кетти. Приказ. Жумуштан четтетилди. Азыр бул водитель контордо отурат, түшүнүгүн жазып, буга приказ чыкты уже. Сурадыңарбы эмне себептен кылып тур? Эмне себептен экенин буну тактайбыз. Эмне себептен экенин тактайбыз. Тактабай туруп эле. Тактаган күндө дагы бунун алда калган поступкасы өтө эле туура эмес. Бул туура эмес. Бул эч кандай рамкага. Качан жумушка кирген эле алдындай психологический эмес, жакшы эле? Жакшы эле. Айдоочу. Анан дагы буну тактайбыз. Эмне үчүн анда конфликт болгон? Муну конфликт болгон күндө дагы бул алдагындай поступ, бул конфликт болгон күндө дагы мындай поступка пассажирлер менен жазаганы бул туура эмес. Бул эч кандай рамкага сыйбайт. Эч кандай рамкага сыйбайт. Буларды мындай тууралуу бизде строгий наказание, строгий. Кандай чара көрүлөт эми? Жумуштан четтетилбей тим болобу кандай? Жумуштан четтетилет. Андан башка кандай чаралар көрүлөт? Андан башка чараны биздин баягы кандай дейбиз эле? Полномочиебизге кирген чара ошо да. Эң строгий чарабыз жумуштан четтетмей. Андан башка. Негизи көптөн бери иштечү эле киши? Көптөн бери иштейт. Мындай деле немеси байкалчы эмес мунун. Бул линиянын, маршруттук линиянын жетекчилиги кимге карайт бул 203-чү маршрутка? Осо Совет бригада деген. Осо Совет бригада? Осо Совет бригада. Учредители ким? Куттубаев Жумашалы. Директор фирма. Сиз бул жакта бригадир мен. Бригадирсиз, а? Азыр бул жактан да инспектор агаларыбыз келиптир. Сиздер кандай маселе кылып, кандай чараларды көрөсүздөр эми жогорудагы айдоочуга? Биз азыр жогоруда айтып кеткенде бригадир айтпадыбы, жумуштан четтетилди деп. Ошонун негизинде азыр түшүнүгүн алууга азыр биз жумушка чакырдык. Азыр бияка келсек өзүңүз көргөндөй эле жок экен ага. Бригадирин чакырдык, ошондой эле мына конечныйга келип түшүндүрүштөн жүрүп атабыз. Дальнейший что мындай болбош керек, бул мындай боло турганга жол бербеш керек. Азыр биз булар айтымын боюнча биз контордо экен үстөрүн кабин эмесинде. Жок, жетекчилигинде. Башка линия точкасында. Управление ОГТ, управление городской транспорт деген бар. Азыр биз силер айтып аткан водитель фирманын жетекчилиги менен кошо управленияга чакырылган. ОГТ-ка чакырылган. Ушул вопрос тууралуу управление чакырылган. Азыр водитель ошол жакта. Түшүнүгүн жазып ошол жакта отурат азыр жетекчилик. Анан магазин айтып атат. Фирманын директору бул однозначно уволение болот деп. Ошончо мен силерге уволить этилди деп айтып атам. Приказ барбы? Келдиби сизге? Приказ чыкты дейт, анан менин колума тиелек. Тиелек. Бул ошо фирманын жетекчиси, водитель экөө тең тиги УГТ-да, управление городской транспортта түшүндүрмө жазышып атат бул тууралуу. Бирок фирманын жетекчиси мага звонок этти азыр. Бул тууралуу однозначно уволение болот бул водитель. Ошону мен түшүнбөй силерге айтып атам. Приказ колго тиелек, колго тийсе мына приказдын копиясын бияка беребиз го. Анан бул тууралуу азыр эми срочно собрание кылабыз дагы түшүндүрмө иштери обязательно жүргүзүлөт. Могул тууралуу. Буга чейин деле жүргүзүлгөн, окуучулар башталганга чейин жүргүзүлгөн. Атайын бир мындай сабактар өтүлүп, коомчулук менен иштешүү боюнча, коомчулуктун кызматын кылуу боюнча бир атайын семинарларбы, башка жана башка нерселерди өткөзүп турасыздарбы? Айдоочуларга. Иштен могу окуу немесине карата ар кандай чогулуштар болот да. Окуу жылынын башталышына карата 1.5-2 жылдан бери окуучулар окуй элек. Мына 3 жолу собрание өтүлгөн.
Азыр окуу жылы окуучулар көптөн бери окуй элек, жаңы окушуп атат, абайлагыла. Абайлагыла, ар бир балдарды алып кеткиле, колдон келишинче жер калтырбай алып кеткенге аракет кылгыла. Ар бир жаш балдарды, жаш балдарды. Кичинекей окуучуларды салбай кетип калган учурлар көп эле катталып, көп эле көрүнүш бар да, ушундай. Ушундай нерселер болбошу керек да негизи. Көрүнүш көп, көрүнүш көп, бирок ал бул себептен эмес, ал маршруттун жетишпей аткандыгынан болуп атат. Машина жетишпей аткандыктан болуп атат. Шаар боюнча маршрут жетишпей аткандыктан болуп атат. Жумуштан четтетүү боюнча приказ чыгыптыр. Эми сиздер кандай чара көрөсүздөр? Бул коомдук тартипти, адамдардын укугун тепсөө, кайсы бир жаранды ал каалаган кишини салып, каалабаган кишини түртүп чыгарып койгонго кандай укук бар? Ким андай эме кылып берет аларга? Андай укугу жок. Биз жогоруда айтылгандай эле биз ар качан бул айдоочулар менен ошондой эле бригада катышуусунда 1 сентябрдан баштап бар биринин тумшугунда абайла балдар деген рейд өткөрүлгөн. Ошол менен эле биз айтылып атат, көп звоноктор болгон. Школдо балдарды албай кетип атат, ошондой эле остановка эл таштап кетип атат. Ошондой эле чын-чынына келгенде бирден маршруткан жетишсиздигинен ошондой факты бир экөө болгон. Эмне бул маршрут эмес, башка маршруттарда. Негизи бул 203-чү маршруткада мындан башка ушундай коомдук тартипти бузуу болгонбу? Эми жакын арада эмес, кээде болуп атат. Жашырганда болбойт, кээде болуп атат. Анткени мунча машина болгондон кийин, 50 машина болгондон кийин ар кандай себеп болуп калат экен да. Биринде клиент күнөөлүү болуп калат, биринде водитель күнөөлүү болуп калат. Но кандай болгон күндө деле водитель баягы элди ташып аткандан кийин баягы жакшы мамиле кылганга аракет кылыш керек да булар. Бизди милдет ошо да. Ооба да. Элди ташып аткандан кийин жакшы мамиле кылганга аракет кылгыла. Канча маршруттук линия бар 203-тө? 50ге жакын. 50ге жакын а? 48, 49, 50. Сиздер бул жерден Горбалинца жактан Дордойго чейин кетет да? Ооба. Ошондой сиз сөзүңүздүн аягына чыга ал да, кандай мындай так жооп берсеңиздер да, кандай чара көрүлөт эми бул айдоочуга? Азыр кандай чара көрүлгөндө бул тарап айтпадыбы азыр? Жок, жумуштан кетти. Андан башка сиздер тараптан кандай бир чара көрүлөт буга? Биз тараптан энди азыр биз жетекчиликке чакырдык, азыр бизге келет, азыр УГТда болуп атат экен. Биз ошол айдоочуга келгенбиз чын-чындай ушул жерге. Азыр жанагы чыккандан кийин эле уже интернетке. Ошондо как коргоо органдарынын өкүлү катары эмне кыласыздар аны эми? Муну айтылып атпайбы, четтетилди деп линиядан алынат. Ошо менен чектелеби? Ошо менен чектелеп түшүндүрүштөр жүргүзүлөт. Энди азыр бууну деген кандай болгон? Айыптайып саласыздарбы кандай? Жок дегенде. Биз энди азыр айыпты жетекчилигине салабыз. Жетекчисине. А, кызматкеркеч. Канча айып салынат жетекчилигине? 10,000 сом аралган. Ошо 10,000 сомго протокол түзүп беребиз. Азыр түзөсүздөрбү, кандай? Түзөбүз, чакырылбадыбы бригадир? Биздин өзүбүздүн полномочия укугубуз жеткени ушу да. Эң чоң баягы наказание укугубуз жеткени биз водительдерге строгий выговорду беребиз. Строгий выговор беребиз. Анан ашып чатак кылса уволитетебиз. Андан кийин биз баягы штраф жаза тургандай бизде полномочия жок. Анан укук коргоо органдары 10,000 сомду сиздердин компанияга салат турбайбы? Аны булардын булардын полномочиясы. А сиздер тиги жумушчуну жумуштан четтетип гана тим болот экенсиздер да. Кийин ошол айдоочу башка линияга чыгып иштеп калышына ким көзөмөлдөйт аны? Азыр башка авто маршруттук линияларга чыгып алса эмне кыласыздар? Биз ага чыгар чыкпасын пока биз билбейбиз, ал чыгар чыкпасын. Аны деген фирма жетекчилерине барып туруп өздөрү келишим түзүп ошону контролдук алабыз. Себеп дегенде бул лицензиядан ажырайт азыр. Ким лицензиясынан ажырайт? Жана бала уволит этилгенден кийин бул 203-төн именно ушул маршруттан алган да лицензиясы. Ооба. Энди кайтадан башка маршрутка кириш үчүн тиешелүү документтерди топтойт да. Тиешелүү органдар бар иштеп атат ушуну. Эми кандай деп айтасыз айдоочуларга? Айдоочуларга эмне деп айтабыз? Айдоочуларга элдер коляска менен да эми көчөгө чыга албай калабы? Кандай болот? Энди берден деген момундай болуп атат да. Айдоочуларга кандай буга чейин түшүндүрүштөр жүргүзүп келген и дагы деле жүргүзүлүп атат. Энди ар адамдын айдоочунун ар кандай өзүнүн түшүнүк
аң сезими бар да. Акыл парасаты, э? Э, ошо менен энди ар бир водителге мисалы ар бирине түшүндүрүп, бул баланы деле өмүр баянга сурасак, бала чакасы, үйлөнгөнлө үй бүлөлү бала экен, мына азыр булар айтып атат, мен коллектив айтып атат. Андай деле мындай агрессиялуу, мындай негатив жагы жок бала болчу деп атпайбы? Анан биз азыр айдоочуларга ошол жерден пайдаланып айтып кеткибиз келет, ушу ар бир жаранга сылык мамиле кылып, ар бир айдоочулар өздөрүнүн эле балдарындай кабыл алып жүргүнчүлөрдү. Маданияттуулукту сакташ керек эң биринчи. Айдоочулук маданияттуу сактап эле бири бирин сыйлоо менен мамиле кылыш керек го деп ойлойм. Ошол ошол ичинде иштерин жүргүзүп атабыз. Азыр ошондо 10,000 сом ушул 203-түн жетекчилигине, ушул линиянын хозяиндерине айып салынат экен. Негизи эле ушул маршруткалар боюнча көп адамдарда мындай нааразычылыктар көп айтылат. Кааласа чыгып, кааласа чыкпай коет деген. Анан сырткары жалаң бул маршруттук линиялардын башында биздин баягы үлкөн чиновник аткаминерлер турат. Ошолор маршруткаларды алып келип тизип чыштап, айдоочулар менен акча жасап атат. Ошол 15 сомго көтөрүлдү деген да мындай доводтор болот атпайбы? Бул маршрутка кимдики экен? Өзүнүкүбү же фирманыкыбы? Маршрутка өзүнүн жеке өзүнүн автоунаасы экен. Айдоочунун арендатор эмес. Анан кийин баягы сиз айткандай эле маршруткаларды деген бирде диспетчери болот. Мына биз как раз ошо диспетчерскийге келдик. Бул жактан чыккандан кийин булар тиги Дордой тарапка барып ошол жерден токтоп, ошол менен эле маршрутун улайт да. Анан берден баягы кааласа кетип, кааласа кетип деген жок. Эртең менен чыгып атканда булар механиктен, диспетчер, наркологдон өтүп, ошонун негизинде берден диспетчер ар бир өзүнүн интервал менен жөнөтүп турат. Диспетчер каякта экен азыр? Диспетчер ушул жерде. Азыр чакырабыз. А биз келип ошо менен азыр бригадир келип чакырдык. Азыр канча убакта келип жатат экен? Булардын ортосунда эс алганы ар бир күнүнө 50 чыкпайт. Жок, азыр диспетчер келеби? А, эми отуруп берди. Беркиз эмесичи жана кимге протокол түзүштүр азыр? Азыр биз буга чейин протоколду уже Гургайдан түшөт. Жок, бияктан келбейби? Келип турго. Протокол түзөм деп эдиңиз баягы 10,000 сомго. Жок, биз бирден момундай кылып контролду выход кылдык, заодно текшердик, составын текшерип, азыр экөөнө протокол жаздык. Айдоочунун өзүнө протокол жазылабы, жазылбайбы? Азыр кимге? Айдоочуга. Терден азыр иш жүзүнө жүргөнгө жараша кылабыз азыр. Келет терден. Айдоочунун өзүнө. Жок, айдоочунун өзүнө да айып саласыздарбы? Азыр линияга салат экенсиздер. Айдоочугачы. Азыр машинасынын абалын текшеребиз, ошого жараша. Ошо кайсы статья менен айдоочуга саласыздар? Пока билбейбиз да, машинаны көрө элекпиз да. Машинаны көргөндөн кийин ошого жараша. Жок, машинаны эмнесин көрүп саласыздар айып? Азыр водитель дагы, айдоочу дагы автоунаасы менен келет, ошондон кийин иш чараны жүргүзөбүз да. Ошо кандай иш чара жүрөт? Биз алдын ала айта албайбыз кандай иш чара жүргүзгөнүн. Жок, эми көрүнүп турбайбы тыштап кетип калган үчүн кандай? Жок, түшүндүрүү иштери жүргүзүлөт, ал самособой как адам катары түшүндүрүү. Жок, түшүндүрүү эмес, айып салган кандай? Айып салынганда деген машинанын автоунааны текшерилет. Автоунаа кандай эртең менен кандай абалда чыккан, механиктен кандай чыккан, ошонун баарын текшеребиз, ошонун негизинде анан жыйынтыгында протокол жазып беребиз. Канча айып салынат протоколго? Если техникалык абалынан мүчүлүштөр тапкан болсо 121 бир менен беренин негизинде 5500 сомго протокол жазылат. 121 ошондо эмнеси аткарылбаганда? Техникалык абалы дал келбесе. Эмнелери? Мүчүлүштөр болсо, мисалы таяныч тормуз, ручной тормуз тебесе, ошондо эле техникалык абалы. Жок, бул жакта техникалык маселе болгон жок да. Ооба. Бул жакта каалабады ошол кишини түшүрүп жаранды берден деген мындай да адамгерчиликтин жоктугунан болуп атат да, могу айланып келипчи. Берден деген буга чейин айтып кетип атпаймынбы? Берден деген мунун деле үй бүлөлүү бала экен. Мына сураштырып отурсак үй бүлөлүү экен, берден өзүнүн
коллективде айтып атат. Мындайга барбаш керек эле. Неге мындай болуп кетти? Өздөрү таңгалыштуу болуп атат да. Айланып келген жана айтпадым ба? Айдоочулук. Маданият. Азыр бул жакта адамдар күтүп атат да, суроо салып атат. Канча сом салынат ошо айдоочунун өзүнө деп атат. Айдоочунун өзүнө мен жаңы эле айта албадым, үстү айтып кетпедим. Жок, ошол таштап койгондугу үчүн эч нерсе кыла албай турбайсыздарбы, э? Техникалык жагын карап, эгер туура эмес болуп калса 5500 сом салат экенсиздер. Айдоочунун жанагы жоругуна эч нерсе кыла албай турбайсыздарбы ошондо? Эгерде айып салып, жазага тартпасаңыздар, дагы мындай нерселер кайталана берет да. Бул башкалар үчүн сабак болушу керек. Каалабаган кишини эч качан андай кылбаш керек. Коомдук жайда коомдун кызматын кылып аткан адам андай кадамдарга барбашы керек эле да. Тем более жаш баланы таштап кетип атпайбы кичинекей ыйлатып чыркыратып. Ал психологиялык кандай эме алды мисалы ошол кичинекей жаш бала ыйлап атат деп атат. Адамгерчилик мамиле болду беле. Диспетчер бекта экен. Диспетчер. Эмне сурап жүрдүң эле? Диспетчер керек эле. Диспетчер мына диспетчер мына. Уакытта кой берип, уакытты келип кой берип кетирип Сизби диспетчер баке? Сизде отпайбы? Жок, уакытлы туруп атат азыр. Замешать этип. Жок, сиз эртең менен сиз белеңиз? Ооба. Ал келсеңиз бул жакка бир бирек суроо алалы. Диспетчер жок бул жакта ошондо. Жок, диспетчер мына биз. Жок деп отпайбыз. Бул уакытты кой берип. Уакытлуу. Ат жөнүңүз кандай? Сапар. Сапар байке. Эртең менен кандай процедуралар болду эле ошол айдоочу боюнча? Бул бишин айдоочулар ылдый жактан немени тетеге? Азыр могу жакта аксакалдар келип атпайбы? Тети жактан бурулуп эле кетип калды. Бул жака могу канешкага келбей эле бизди таштап коюп кетип атат дейт. Уже жетишпей калат азыр уже. Ылдый жака очередь болуп калды да машина. Ошондо тияк жактан бурулуп диспетчерге жолукпай эле кете береби? Келет азыр. Эмне кыласыздар ошондо азыр? Не болду эле ошол айдоочу эртең менен? Ой, булар кандай билбейм да. Айтып атпаймынбы? Жок. Диспетчерге алар далаш тетип мындай жакшы эле беле негизи. Информацияны биз жаңы эле уктук. Жаңы эле эки участковый келип кетип эле неме кылышты да. Информация беришти бизге. Бул андан башка мен эчтеке билбейм. Эртең менен көрдүңүз беле айдоочуну? Ооба. Кандай состояниеде эле? Жакшы. Ичип алган эмеспи? Жок, ичпейт ал бала. Мен ал баланы көптөн бери билем, бирок ичпейт, жакшы бала өзү. Андай поступкаларды бул жазабайт болчу негизичи өзү. Эме айтылып болчу эме ой. Тияк болуп кандай көрбөйлү. Бурмалып тотпай. Жок, алып кетти го, я. Калган автобундагылар. Бир эме кылып атат. Мына жок, мына мисалы, аз мен келгенден бери бир да маршрутка бир келген жок да? Жок, бирөө кетти. Жок, бирөөсү тети жака бурулуп кетип калыптыр да, тыштабай эле. Общий WhatsApp эмеге чыкпайсыңарбы? Урпаңарга чыкпай атат, чакырмайсыңар. Конечно, келди. Очередь деген экен. Очередьте чалбады бар деген кесин. Чындыгында эми маршруткалар жакшы мындай жоопкерчиликти сезип иш кылыш керек да. Туура. Эмне ба? Келиңиз, чалыңыз. Негизи мынау Горбаницадан мынау бул жака айланып куруп бул жака токтошу керек да негизи, э? Ооба. Ар бир келгени кеткени ушул жерден тиги диспетчерге жолугуп убактысы менен катташ керек да. Эми ошол айдоочу үчүн эми жок экен да, жетекчилиги катары жанагы тыштап кеткен айымга, баласына эмне деп сөз айтат элеңиз баке? Ушул мекеменин, ушул компаниянын жетекчиси, жооптуу адамы катары. Мен кандай сөз айтышым мүмкүн? Мен алдагы баласын тыштап кеткен аялга эмне деп айта алам? Муну водительдин кылганы өтө туура эмес, алдагы поступкасы туура эмес. Эми биз колдон келген баягы өзүбүздүн полномочиясы жеткен наказанияны жасайбыз. Жасадык. Анан эми андан кийинкисин укук коргоо органдары бар, булар өздөрүнүн баасын берет да. Эми ошол айдоочунун ошибкасы үчүн жетекчилиги бир кечирим сурап койсоңуздар жакшы болот да негизи. Болот, жетекчи обязательно.
Biz özüçe de taldayıpstağı anan sözsüz bulan jetekçilik bul kelinden geçirim sorayt abi zaten. Men de hazır özümün atımdan tor emes bolpur dep tor emes pastupka jazap bur. Dep men özümün atımdan geçirim sorayım budan. Tor emes bunun kılganı tor emes ayolanı vaditelin kılganı öte kuru bu tor emes nerse. Anan vaditel de barıp dur. Vaditel birinci açırı özü var keçirim soraş gerek bundan. Keçirim sorayt. Keçirim sorayt. Biz de her bir pastupu için barıp vaditel klientlerimizin tor emes bolsa keçirim soradık. Al eşkanday da yanında tor emes görünüşü emes al. Rahmat. Сама стар беже. Маршрут как тут остар бы? Я. Макул татпайсыз мына. Маршрут как тут остар бы? Негизи телөө кандай болот бул 204? Жакшы. Жакшы? Оо. Я. Көп күтпөйсүздөр бү? Жоо, эл көп учурда аябайлап ташып жакшы деп жатат. Жакшы негизи тынбайлап аташат. Ушун тип көп күтпөйсүздөр бү? Ушин тоо алып күтпөйсүздөр бү? Эми булардын өз убактысы бар, убактысы болгондо жак 5 минут, 4. А так жакшы иштеп жатат. Рахмат. Сиз Самат бул биякта жашайсызбы? Мен бул 203 маршрутка боюнча эмне деп сөз айтасыз? Телөөсү кандай болуп атат? Бир эле водитель бар мага, не знаю, остальные нормально. Бир водитель эмне кылат? Группа этишкен. Танисыз бы ошону? Нет, уже не знаю. Сиз постоянно катайсыз да бирде? Эмне кылып көрүп жатат? Негизи эле отношения көрөм, а так нормально, остальные нормально. Ким деген кандай маршрутка? Билбейм ошо Русланын арасында го. Алардын чыккан жери алар баягы. Кат каралган киши. Урматтуу диспетчер агай келсеңиз. Бир мүнөткө. Кайсы маршрут керек болуп жатат? Азыр келиш керек да негизи күтүп атышат ошо келген маршрутканы. Бул жакта бул кыз өз биякта жашайт экен дайым. Бир капкара болгон деп мындай өңүн тааныбайт экен да, кара болгон айдоочу. Дайым күрүптетип мындай айдоочулар жарандарга эми катуу мамиле кылат дейт да. Ким биринчиден бул кыз билесизби ошо мындай кара тору жигит дейт. Кара тору киши көп да бизде. Анан кайсынысы мен билбейм да. Баарлык кара тордук эмес. Бул өзү келип биякка сүйлөбөйбү? Кандай машине? Мисалы биякка элдер келишет, сумка унутуп калдым, анан бирдемке жоголду, анын машиненин өңү кандай эле десе кызыл дейт. Анан кайтайм десек башка машине чыгып калат да, ак машине. 200 ко вообще жалоб жок, сонун иштешет. Биз нормально иштеп атабыз, анан кандайча бизди эле жамандап атышат билбейм. Биз просто тиги бала деген жакшы эле бала өзүчү. Просто бүгүн эмне болуп эми адамдын нервине тийсе өзүңүз деле билесиз да. Кичине немисче айтып эметсе, тем более биздин жумуш азыр мындай болуп атат да, конкуренция көп, любой эле адам мага акча табам деп атат да. Анан акчасы жок алып келсе үйгө тоже болбой калат. Немеси сиз көптөн бери эле иштетип турбайсызбы сиз временный деп коюп? Жок, мен диспетчер болуп мен бул биякта иштеп кетчүмүн да негизичи. Келе атабызбы маршруткалар? Келишет эмес болсо. Азыр эмне болот экен ошондо, келеби келбейби? Келеби? Келет, анан оло турган машина келет, келбесе. Так, мына оло турган машина келет, келбесе азыр водитель чыгат, окко түшүп атат. Бизде мындай да. Бизде мындай да. Эртең мененкиси мына бул жерге очурат болот. 10-15 машина очурат туруп калат. Движение бияктан башталат көбүнчө. Анан кийин саат 10-11 кийин Дордойго токтоп калат, отстой болуп. Дордойдо 10 машинага чейин очередь болуп туруп калат. Биякта азайып калат, ылдый жака туруп калат очередь. Анан түштөн кийин кичине эки акты келет. Азыр ылдый жака очередь туруп калды машина. А эртең менен саат 10 чейин мына бул жерде очередь болот. 15 машина, 20 машинага чейин болот бул жерде. 137-де грубый водительдер көп дейт. 137-чи маршруткада, анан 171-чи маршруткадагы аябай кеч. Алло, кайтып каттайт дейт. Грубый водитель. Мен айдан. Грубый водитель бардык жерде эле бар экен. Грубый водитель эмес, грубый сотрудниктер бардык жерде эле бар.
жогорку кеңеште эле отурбайм. Эле жок. Оо, жогорку кеңеште эң башында ошолор отурат да. Эң грубыйлар ошол жерде отурат да. Же. Алдагы байлыктарга жөндө эле кишилтүргөндө эле эме болду окшойт. Оо, бирок эми жана жаш баласы менен эме кылып койгону бир аз. Мына эртең менен. Жок, туура эмес. Разговор жок, ага мен аны актаган жерим жок. Аны мен актабайм, анда кылган поступкасы үчүн аны актабайм мен аны. Эмне үчүн актабашыбыз керек? Бирок реакцияны айтып атам да. Реакция бардык жерге ушундай болуш керек эле да. Ооба. Ар бир нарушениеде жогорку кеңеште отурбайбы? Нарушение. Жогорку кеңеште эң нарушителдердин башы ушул жерде отурат да. Жакшы, түрмөдө отурам. Sen de yok bu. Ne? 583 69 89 28. Маршруткалары негизи шарттары кандай экенин бир көргөзүп коелу. Негизи жакшы, жакшы эле маршрутка экен мындай. Жаңы. Тазалыктары деле жакшы эле экен. Бияк мусор. Мусорный полигон болуп калыптыр го. Сиз мактап аттыңыз эле азыр эле деп. Сиз биринчи басып келдиңиз деп. Азыр мына чын эле могу жактан жана даттанып аткандай болот окшойт дейм да, карасаңыз нары жактан эле бурулуп кетип калат окшойт, бияка келбей эле келе атабы. Акыркы маршрутка канчада келиш керек эле? Мына бул жакта жарандар күтүп атат, тээ тиякта күтүп атышат. Жана айдоочу келет да ошондо азыр, э? Же келбейби ал? Ал жактан чыккандан кийин. Ал айдоочу азыр УТУ'да түшүнүк берип атат. Андан чыккандан кийин Көргайга келип түшүнүк берет. Көргайдан чыккандан кийин транспорттук инспекция чакырып атат. Городской транспорттук инспекция деген бар. Алар чакырып атат. Арге аларды бизге келип түшүнүк берип кетсин дейт. Андан чыккандан кийин Ленский ровду чакырып атат. Бизге түшүнүк берип кетсин деп. Андан кийин силерге 5-чи учурда отурса бар экен, түшүнүк берет. Мына достор анан дагы көп убакыт болгондуктан келе албай, күтө албай турсаңыз. Могу бир водитель нарушение кылды, хорошо, алдагы кылганы туура эмес. Бул үчүн жоопкерчилигин тартып атат. Анакей жоопкерчилигин тартып атат, дагы тартат. Бирок ошо бир водитель үчүн эле сен бир гана барын калпасы деп текшере берип, көрүнгөн жерден басып берип, элдин баардыгы көчөдө калып калып атат да. Эми азыр келсе баардыгы иштеш керек эле да. Иштеш керек эле. Эт так ансыз деле шаарда машина жетишпейт. Шаарда машина жетишпейт. Мурда мурдагынын 5тен 1 эле иштеп атат. Эртең менен кечинде элдин баардыгы көчөдө калып калып атат, жетишпейт. Анан башка водительдер да эмне күнөөлүү? Эмне күнөөлүү? Алар мындай грубый машина жасаган жок да. Жакшынакай кылып эле элди ташышып атат. Анан бир водительдин айынан вот 50 водитель страдать этпеш керек да. Булар жумушун кыла бериш керек да. Ал водитель кылган күнөөсү үчүн күнөөсүн тартып атат. Түшүнүгүн жазып атат, жумуштан кетип атат. Хорошо. А башкаларда эмне күнөө? Мынау кишилерде эмне күнөө жазып жүр? Иштеш керек эле водительдер туруп. Ооба. А, келбей атат го ошол водительдериңиз эмнеге жок? Ал водитель түшүнүп айтып атам го, түшүнүп. Жок, азыр мына жакка адамдар күтүп атпайбы? Келет азыр очередь просто затянут, если кол. Канча убакытта келет ошо? Келиш керек, билбейм канча убакытта келет. Бирок машина жетишпей атканы чын. Машина бизде машина көп. И то ошондо да машина жетишпей атат. А көп эле маршруттарда жок, машина калбай эле калды.
Мен мисал үчүн 2002-чи маршрут биз менен кошок көрүп берди чыгат го. Мен билгенден 5-6 эле машина иштеп атат. 134-ндө бир 7-8 эле машина иштеп атат. Мына лазым. Ну чалып атам мен айтып атам азыр кезде иште бир эле силердин мине. Силердин жерден мендер кетип атат. А, бир кайдоочулар чыкпай коёт аба ошондо. Чыкпай койгон жок, просто машина жетишпейт. Чыкпай койгон жок. Болгон машинанын болгон 50 маршрутка жетишпей ошо жака, э? Болгон 10 машинанын бардыгы иштеп атат. Я. 50 дедиңиз беле? 50 маршрутка бар, бирок алардын бардыгы алдагы кээлери дополнительный фирмада иштеш болот. Ар кандай нэмеде кээлери жумуштар менен кетип калат, көбүнчө ремонтко туруп калат. Азыр ремонтко турат көп эле машиналар. Машиналар ремонтко көп турат. Азыр запчасы кымбат. Жол жаман. Я. Жол жаман. Жол жаман. Азыр бир жери бузулган машина мурда 3 күн 4 күнгө турчу. Азыр бир запчасы бузулган машина 1 айга туруп калат. Мына уже кете баштады элдер. Ал мекендегизе кете баштады машина? Я. Кете баштады? Кетет. Şöyle bir Buna dostlar. Bir katar. Yerinden malumat alıp verdim. Başkalar benim bölüşkülü. Сана 15 сомго көтөрүлсө, тейлөө кандай болуп калат эми буйрса? Тейлөө ушундай эле болот. Жакшырбайбы? Я. Жакшырбайбы? Амын үчүн жакшырышы керек. Күлүп, күлүп, күлүп тосуп алып айдоочу. Nasıl borut sizlere? Bittim borut.